И каякта десе, мен билгем, ушу апамдын машинасында отуруп алып. Үй бүлө деген барбы сенде? Иә, бала чака деген барбы? Кана, продукт алып берем деп кетпедиң беле? Карта ойноппу? Иә, карта ойноппу? Иә. Эмне дейт? 3-4 январь, филармония. Союзбек Сейитказиев 20 жыл күлкүдө дейт. Мага айтпай эле барбайбы келиптир, союлумда, иә. Алып ак десе. Иә. Апамдын айт, ушул апамдын гана тиги ашуна чыкпай койдуң го. Үйгө барып сүйлөшөм мен сени, уктуңбу? Карта ойноп кана акча алып келейин дейсиң, э? Ажырашам, ажырашам белечи. Эшеке, сени мен тааныбайм. Сеники. Жок, сеники. Ой, мен да аян эмесмин. Биринчи орун 80 000 сом акча жана ардак грамота менен Нурхат сыйланат. Таластын кулуну, мыкты шуулдаган жигит Нурхат Догдурбековду сахнага чакырабыз. Рахмат. Ассалому алейкум, бир туугандар, кутмандуу ушубак кечиңиздер менен. Мен аябай толкунданып атам, себеби мен ушул спорт сарайына келип Күмөндөр Аболов, Жамбыл Камчиев, Борончу, Тунар аке, ушулардын концертин көрүп отурчумун эле. Булар азыр мени көрүп отурат. Таң калып атам, аябай суктанып карап отурчумун эле, азыр булар аябай карап атат. Рахмат. Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, урматтуу күлкү сүйүүчүлөрү! Бүгүн устатыбыздын жаркын элесине арналган Кодулар фестивалине кош келдиңиздер. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда эмне мода болуп кетти? Акция. Бир соода, жөн соода кылам деген адам жок, баары акция. Костюм шым алсаң, көйнөк акция, туфли алсаң, носки акция, шым алсаң, гамаш акция, эки майка алсаң, бир трусы акция дейт. Бир магазинден эки помидор алсам, карындашым бир батыраң бере калды, эки помидор алсаңыз, бир батыраң бизден акция дейт. Кемпир чал баксаң, пенсиясы акция, орус кемпир баксаң, үй акция. Бул акция деген сөздү менин аялым да үйрөнүп алыптыр. Үйгө барсам, мынтет: «Бүгүн балдарды уктатсаң, менден акция бар», — дейт. Акция бар. 10 килограмм эт алсаң, 1 килограмм сөөк акция дейт. Жана устакан тартат го этке кошуп, устакан бергенде бир кабырга берип коет го, ошол дагы акция экен көрсө. Биз аны кабырга кошуп бер деп жүрүп өптүр. Үч жер акция. Чачың жасатсаң, бетиң акция, бутуң тырмагын жасасаң, колуң тырмагың акция, жамбашың жасасаң, оозуң акция. Только акция менен соода кыла турган болуп калды. Акция. Бир тойдо бир эжем антрактта бийлеп атып, бир жаш кыздын жанына барып: «Кандай акция?» — деп өтүп кетиптир. Деген экен, баягы кыз таң калыптыр: «Ой, адашып калды окшойт», — деп бийлеп атса эле, кайра келип: «Аябай жасанып алыпсың го, акция», — деп өтүп кетиптир. Баягы кыздын жини келип, антрактта эшикке чыгып, фойеге: «Эже, эмне эле мени акция, акция деп атасыз? Мен Алинамын, акция эмесмин», — десе, баягы эже айтат имиш: «Сволочь, сенин телефонуң менин күйөөмдүн телефон номурунда акция деп жазылып турат», — дейт имиш. Акция. Бул акция соода деле эмес, артисттердин арасында да акция бар экен. Артисттердин арасында, мисалы, Күмөндөр Абыловдун концертине барчык бала кезде Абдылла Иманкулов акция болчу. Эгер Тынар Курбаналиевди тоюңарга тамада кылып алсаңар, Каныбек Ыразыков акция. Эгер Бек Борбиевдин концертине барсаңар, жаш кыздар акция. Эгер Айдана Деканы жар-жарга чакырсаңар, Аваз Акимов акция. Кокус Асан акени тойго конок кылып чакырып койсоңор, Самара Каримова акция. Борончу Кудайбергеновдун акциясы көп. Борончу Кудайбергеновдун бир акциясы банкрот болуп калды. Бирок оң болуп кетет деп ойлойбуз. Акция көп. Эми, туугандар, мен өзүмдө акция жок менде. Жамбыл агай, менде акция жок. Мен өзүм акцияда жүрөм. Мен Раматылык Рахман Разыковдун акциясымын. Акция кылып 10 секунд кол чабыңыздар. Мынау кол чабуу дагы акция. Ошто мен буга чейин Адахан Мадумаров, Ким Санбаевди жактырчу эмесмин. Оштогу куудулар фестивалинен кийин ошого окшоп сүйлөп калдым мен дагы. 4 күн күлдүрүп күлдүрүп утулуп калдым эле, Адаханга окшоп тынбай сүйлөп калдым. Түшүндүм, адам эмнеге сүйлөп калат экен. Бүгүн биз жюрилерди койдук, мына жюрилер, устаттарды койдук. Рахмат. Бүгүн эч ким белет добуш берсеңер дагы, бербесеңер дагы, жюрилер чечет, биздин устаттар. Устаттарга рахмат. Ушул устаттар көп жашасын. Ушул устаттарды көрүп өстүк. Ушул устаттарды көрүп чоңойдук. Асмандан куудул болуп түшө калган жокпуз. Бүгүн халал деген сөз мода болду. Бул халал деген сөз бир кафеге, бир тамак иче турган жерге коюла турган сөз да халал деген. Бүгүн халал деген сөздү любой жерге пайдаланып атат. Бирөө үй салыптыр, «Ыхлас халал үйү» дейт. Эми үйдүн арамы болбосо керек. Үйдүн арамын көргөнсүздөрбү? Бирөө автомойка салып коюптур. Автомойканын аты «Халал». «Халал автомойкасы» дейт. Ошондо эмне, ал автомойкага барып машинеңди гусул алдырасыңбы? Тооктун жумурткасын сатып атат. «Халал жумуртка» дейт. Ошондо тоок менен корозду никелеп койгон бал. Халал. Халал. Мен бала кезимде Жусуп деген классташым бар эле. Атыңды ким койгон? Жусуп Абдрахманов атынан койгон. Исхак, Төлөгөн, Чыңгыз, Масалбек деген классташым бар. Бүгүн менин балам мектепке барат. Баламдын классташтары Али Италик, Адичи Парих, Култамам Италик, Абдыбусалип. Мен муну айтып атганым, кимден ким неберелүү, балалуу болсо, Турдакун Усубалиевден Турдакун деп коюңуздар. Исхак Разыков атынан Исхак деп коюңуздар. Барысбек батырдын артынан Барысбек деп коюңуздар. Ишенал Арабаев беш маал намаз окуган, өзүнүн улутун сактаган, намаз окуңуздар, бирок, агайын туугандар, кыргыз маданиятын, кыргыз атын коюңуздар. Рахмат. Акцияңыздарга чоң рахмат. Бүгүн Кыргызстанда үйрөнөм деген адам түгөнүптүр. Биз баарыбыз үйрөткүч болуп кетиптир. Инстаграм, Фейсбук, Тикток тастасаңыздар, үйрөнөм деген адам жок. Баары үйрөтөт. Муну истесең, мынтип каласың, тигини истесең, мынтип каласың, тигини истесең, мынтип каласың. Үйрөнөм деген адам жок, баары үйрөтөт. Түшкө чейин сексопатолог, түштөн кийин психолог. Сингапурдун библиотекасында бир күндө 5000 киши барып китеп окуйт экен, 5000 киши. Элестетиңиздер, 5000 киши. Биздин библиотекада бир күндө 14-13 адам кирет экен. Неге Сингапурдун библиотекасына 5000 киши кирет десем, алардын библиотекасын көргөн адам киргизи келе берет экен. Эми ичинде иштеген адамдар ушундай бир сулуу кыздар, жасанган адамдар, кофеңди, сууңду бере калып, китебиңди таап бере калып иштейт экен. Ал биздин библиотекага барсаң, 80деги бир орус кемпир, 75те бир кыргыз кемпир иштеп аткан болот. Андан баягы бир китепти айтсаң, ал таап бергенче эки тиш түшүп калган. Ал китепке жеткенче обед болот. Ал китепти таап, сени паспортуңду алып оформлять эткенче кеч болот. А биз кандай китеп окуйбуз? А мен кайра туура ойлондум. Бизге 5000 киши кириштин кереги жок библиотекага. Биз 15 киши келип эле үйрөтүп атабыз. 5000 киши келсек, биз ааламды үйрөтүп калабыз го. Бизге ушу библиотека эле жетиштүү. Ушу 15 киши барып окуган библиотека, үйрөтүп жүрөбүз ааламды, ушул жетиштүү. Эми сөзүмдү токотор жерде айтайын, устатым жаткан жери жайры болсун, бир куплеттер жазгам чыгарып кодул сахнага, элиңден алдың алкышты, ат мингизбей ак үйдөн артыңдан кайра тартышты. Ага да болбой, агайдын бешилик менен сайгылап беш китеп болду жазуусу. Рахмат. Алып баруучулар ула деп калды, буларга да жакты окшойт. Эми ар бир анекдот замандын талабына ылайыктуу чыгып кетет. Ар бир замандын, ар бир бийликтин, ар бир доордун бүгүнкү заман талабына ылайыктуу анекдоттордон бирди айтып берейин. Бир жигит аябай чоң кызматты иштечү экен. Жумуштан айдалып кетип, үйүнө аялына бийлеп барыптыр: «Жумушта мени айдашты, жумушта мени, жаным, айдашты», — деген экен. Аялы таң калып: «Жаным, адам жумуштан айдалганда ыйлап келчү эле го, сен эмне бийлеп келдиң?» «Калгандарын камашты, калгандарын камашты». Нурхат Доктурбеков.